Жогорку Кеңештин алдында мына бүгүнкү күндө эки бир бөлүм бар, котормо бөлүм. Бир эмес, эки бөлүм бар. Өкмөттө бар бөлүм, Ак үйдө бар бөлүм. Мен ошо кирип иштеп калгам болгону 16 киши бүт Кыргызстандын котормосун ошо борбордоштуруп жасачу элек. Азыр болсо менин эсебимде бир 150гө жакын котормочу иштеп атат да. А эми котормонун акыбалы жанагы терминдин акыбалына жараша болот. Анан термин жагыбыз, ошо биз 10 чакты жыл Жогорку Кеңеште могу бир ушуну чыгардык. Анан өзү котормону, терминди биздин мамлекет бир техникалык маселе деп түшүнөт да. ЮСАИД деген анан могу китепти чыгарып берген. Жогорку Кеңеш акча бербейт, өкмөт акча бербейт, улуттук комиссияда көп карабайт деп бергиле. Эми муну салыштырып билишибиз керек. Мына жаныбыздагы казактар сен «Термин түзүүнүн принциптери» деген макалаңда эми буларды айтып берипсиң. Мондайдан 30ту чыгарып койдук тармактар боюнча. Мына бул киши биздин бүгүнкү терминкомдун төр башчысы. Казактар ушундан 30ту чыгарып. Эми биз ошо 30ун бириктирип, бир эле китеп чыгарып, бир эле китеп менен иштеп атабыз. Мунубуз дагы жакшы болбой атат. Бүгүнкү күндө бул киши да айта албайт азыр сурасыңар. Терминком өкмөттүн карамагындабы, улуттук комиссиянын карамагындабы же академиянын карамагындабы десеңер. Эки кызматкер алып алып отургузуп, ошол экөөнү айлык төлөнөт атат бул киши. Ушундай кызыкка ошол болду. Анан эми термин жагын илимий негизде коюп, мен айтып атам, ар кайсысын айтып ойлонуп отурбай эле казактар даярдап коет. Ошонун казак жагын кыргыз жагын эле. Казакча, орусча, термин могуреки 26-том адабият жана лингвистика деп алыптыр да. Бул бизге жакындан келдим да. Анан калган эми казак менен бизде илим жанаша узак эле өнүгүп келген. Бизге жеп жеңил болду да, ушул айтып атат. Өкмөттөн көбүрөөк акчаны алдым дагы. Анан сизге медицинаны беребиз. Бизде мындай ушул ачып калган истер окуу жайларыбыз бар. 30ун таратып берели дагы, бир 2 жылдан биз дагы ошо 30 томдукту коюп коелу да, казакты чакыралы. Ушу жолго салалы десем, бул иши уюштуруу маселеси 3 жылдан бери бүтө албайт. Жолго сала албай ушинтип атабыз. Мен ушу термин жөнүндө, жарнама жөнүндө айтайын дегем. Жарнама жөнүндө эки ооз сөз. Жарнаманы баары келип калат, баары чалат, анан бизге тиешеси бар деп бизге келип калат. Биз кичинекей жөнгө салып, жолго салып койгонбуз. Анан бирок ал туура эмес экен. Бизде абдан билимдүү юристтер айтты, силер аны башыңарды оорутпагыла. Жергиликтүү бийлик деген бар. Мына Бишкектин жарнамасын эмне аны оңдоп атасыңар? Бергиле Бишкектин өзүнө дедим, Бишкектин өзүнө бердик эле. Же котормо туура эмес, же анын жайгаштыруусу да туура эмес. Бүгүнкү күндө ушундай чоң башаламанга түшүп калды. Муну кандай кылып жолго салабыз? Эми мен жолдорун айтып көрүп атам, бирок ушуну менен чечилбей, ары бери болуп атат. Эми ушул жарнаманын деңгээли бизде мамлекеттик тилдин деңгээлин кандайдыр бир деңгээлде чагылдырат экен. Чындыгында ошол өнүктүрөт, тарбиялайт экен. А келген жанагы ишкерлер айтып атпайбы, кытайча жазгысы келет, чет тилде жазгысы келет. Акыры бир кыргызча жарнаманы ойлоп таап жазайын дегени жок. Бул дагы тилдин баркын күндөн күнгө түшүрүп кетирип атат. Эми муну бир мындай кызматтык жыйындарда чечсек болот. Анан бүгүнкү ушул биринчи тилчи Арабаев деп эсептелет бизде. Ушул кишинин аты коюлган окуу жайда ушул киши, ушул окуу жайдын жетекчилери мына 30 жылдыкка байланышкан быйыл эми иш чаралар окуу жайлардын баарында, мамлекеттик мекеменин баарында эле өтүш керек го. Ошол биринчи мындай сүрдүрөөк жыйын бүгүн өтүп атат деп эсептейм дагы, ушул уюштуруп аткан окуу жайга. Анан эми биз да көмөктөштүк. Мына могу биздин кызматкерлер ушул залда отургандын бир чогуу келип иштеп берип атабыз. Анан ийгилик каалайм. Анан кичине кээ бир кишилер эмгегиңерди түшүнүп эле турабыз, анан айтып койду деп ушунака болбойсуңар. Чындыгында Абдыган экөөң илгертен бери эле бийлеп, бийликтен түшө элексиңер. Ар бир президент менен чай ичесиңер. Анан эми ошондойду чечпей, ошо коргоп калган жоксуңар да. Расмий тилде эмди жолотпош керек эле, ошону жасай алган жоксуңар. Мен кашегин курпаш болуп.